Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, барпы ГИСАР YouTube баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, күнгө 29-май 2022-жыл. Достор, сиздер көрүп жаткан козу кочкорлор сатылат, эгерде акчасы келишип калса. Булардын эки башы жаңы эле эки тишке өттү. Ушул кетип жаткан тиш буза элек козу тиш бойдон. Эгерде бул козу кочкорлор сиздерге жаккан болсо, «Жакты» деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер жана ошондой эле өзүңүздөрдүн ой пикирлериңизди комментарийга калтырып кетесиздер деген ойдобуз. Жакшы ой пикирлерди лайкты аябай эле баса бериңиздер. Сиздер канча лайк бассаңыздар, бизге ошончо жакшы жана бизди ошончо адам көрө алат жана ошончо адам каттала алат десек болот. Поделиться кылып кетебиз достор менен бөлүшүп. Эгерде биздин каналды биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк басып, бизге катталып кетиңиздер. Мына ушундай болгон козу кочкорлор, достор. Булардын бааларын 65 000 сомдон сурап жатабыз. Өзүбүздүн телефон номерди экранга калтырып кетебиз, байланышсаңыздар болот. Адрес: Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында.